Тұрақчай кварталдарын автобекет және уна чоултуучу заводту камтыган көп функционалдуу базар комплексі Ордо қаланын түндүк тарауына салынууда. Жалпаянты 162 гектарды түзөт, ал 3 ири зонага бөлүнөт. Орский рынок сам делается по международным нормам. 2 кабат соода объектилери болот. Ал эми жер төлөсүндө уна токтоочу жай орундалат. Курулуштун долбоору эл аралык норма менен бекитилген 28 секция камтылат. Азыр анын пайдубалы куюлуп жатат. Жумуш эки нөмөттө жүрүүдө. Демек күн түндөбөй иштеп жатабыз. Бул эски Ош базарынан 10 эсе чоң болот десек болот. Сода борбор комплексе тагырагы жаңы Ош базары үчүн 59 гектар жер бөлүнгөн. Андай 2 жана 4 кабаттуу 9 ири имарат курулат. Алар ишкерлер үчүн соода жайлары, спорт залдар, мечит, медициналык борборлор, кафе, ресторандар. Ар бир имаратта муздаткыч, кампалар жана 2-ден жүк ташуучу лифт болот. Кардарларга ыңгайлуу болушу үчүн 12 гектар аянтка уна токтотуучу жай дагы курулат. Бир блокто 15 000 квадраттан болот, бир блокто. Ошондо жалпы аянты 7 блок болот. 7 блок майда блоктору, чоң блоктору. Ошолордун арасында ар биринде подземный парковкалары болот, холодильный центр жана муздаткыч орну сатуучуга дагы, сатуу алуучу кишилерге дагы ыңгайлуу болуп салынат да. Рабочий кишилерге жанагы жүк ташып көтөрүп өзүнүн продуктыларын көтөргөнгө даже лифтер болот өзлөрүнүкүнө. На полтора метра ниже турабыз. Ушул жерден мына көргөндөй суу чыгып кетип атат. Ошол суу үстүгө чыкпаш үчүн биз мындай бентонетовый матра гидроизоляцияны колдонуп атабыз. Бул жаңы чыккан, как десек, материал. Кыргызстанда колдонгон аз көргөм, бирок биз уже колдоно баштадык. Учурда 140 жакын жумушчу долбоорлоо жана инженердик иштерди аткарууда, пайдубалы акыркы технология менен бекемделүүдө. Армирование кетип атат, нижние условия. Кийин бул жакта 6-нчы секцияда уплотнение грунта, кечээ түндөсү балдар бетон куюшту, под бетонку. Андан кийин тоже ошондой армирование, ошондой эле жумуштар аткарылды. Электроэнергия подводится этилди, артыбызда мына трансформатор коюлду. Водопровод уже 90% бүтүп калды. Объекттин курулушу 2025 жылдын октябрында аяктайт. Соода комплексинин жанына мейманкана, ири автобекет жана бизнес борборун куруу пландалууда. Бул аймакта 58 4 кабаттуу үй, мектеп жана балабакча салуу мерчемделүүдө. Ал имараттагы батирлер мамлекеттик ипотекалык компания аркылуу сатылат. Бактыгүл Султанбек кызы Алмаз Нурманбетов, Ала Тоо 24.